5-ci iyul günü internet bulaklarında son kölge Şütsariyalıklar gelip ülönü toy ötkörü modağa aylandı degen atalıştağı video jarayalangan. 3 günün içinde anın körüçülörü 6616'a jetken. Anda Şütsariyadan kelgen jaran kırgız tilinde intervü berip jatkanın görü alasızdar. Kırgızstanda jürgönünü jarım jıl bolgon Nadinayım bozüge köşögö jasap ülönü toyun son kölde ötkörgön. Şütsariyanın jaranı emne üçün Kırgızstanda ülpötün ötkörgönü sosyalık tarmaktarda kızuu talkuu jaratты. Элдин көпчүлүгү чет элден келген адам кээбир кыргыздарга караганда эни тилибизди жакшы сүйлөйт экен деген пикирлерин айтышты. Бул жаңылык элди кызыктырганы бекеринен эмес, анткени мындай көрүнүш Кыргызстанда биринчи жолу болуп жатат. Бул окуя чет элдиктерди өлкөбүзгө тарта алабы дешет интернет колдонуучулары. Кандайсыз? Атыңыз ким? Менин атым Надин. Каяктан болосуз? Сонкөлдө. Каяктан? Швейцариядан. Швейцариядан э? Кайсы шаарынан? Цюрихтин жанында. Цюрихтин жанында. Сиз бул жакта эмне кылып жүрөсүз? Мен бул жерде үйлөнүү той өткөрдүңүз. Өткөрдүм. Бул жакта балайыңыз болуп аткан турбайбы? Бул боз үйдө болуп атабы? Бул биздин боз үй. Көрсөтөсүзбү? Мынакей көшөгөңүз э? Sonun. Bu jakta toy ötkörgön jaktıbı? Ooba jak. Kırgızçanı kaydan üyrendiñiz? Bul jerde men ошол